Koptum. Kırdakçı yer koptalgan oşal. Oşandan böyle başka yerde koptu yeri yok. Tarambazar aylındagı Aşırbay Orozmatovtun bülösü jer көчкү коркунучу бар деген тилкеде 20 жылдан ашуун убакыттан бери жашап жүрөт. Өкмөт тарабынан 1994 жылы сууда жана жер тилкесин алганын айтып жатат. Бирок ал жерге баласына үй салып берген, өзү болсо кооптуу делинген жерге 2001 жылы кайра жаңы үй салып алган экен. Эмне кылабыз анан кийин булантып барактарактарды үстүнөн берди, эгип чыдадык. Кудайга шүгүр, азыр Koptu yeri yok. Yaşa atavuz. Andayla katı camurda, katı camur yiyelim. Mine kısa, bunu zelmek etkende, o talaga bir önü, balanın üyüne göç var olavuz. Üyüde canlı ne salgan okuyorsun da? Canlı yok. Yok. 2001 salavuz dönemine kayır yaşayırsın. Biriyle yer vergen, hazır ikinci yer, üçüncü balaga vergen yok. Yer yok da öyle turşat. Mine kılavuz dönemine. Vardım şöyle kamayız, geçe geldi işte de. Şehirde yaşap geçişti. Ülke aymağındagı jer, kar köçkü, sel korkunuçu, kötülgön kooptu aymakta jaşagандардын көпчүлүгү Жалал Абад облусунда миңден ашык үй бүлө бар. Анын 693 сузакта. Ашырбек Орозматов сыяктуу кооптуу тилкеден көчпөй жүргөн Курманбек айыл аймагында эле 152 үй бүлө бар экен. Өткөн жылы 7 үй бүлө кооптуу аймактан көчүрүлгөн. Ал эми сууда алып, бирок көчпөй жаткан 24 үй бүлөнү сотко берген. 152 үй бүлө тең Коопту аймакта кабылалым кылган экен. Бардыгына жылда жазалды менен эскертүүлөрдү беребиз. Убактылуу көчүрүп турабыз. Көпчүлүгүнүн башты 100% дебейбиз, бирок 80-90% башка жерлерде үйлөрү бар, турак жайлары бар. Соттун чечимдери чыгып келип атат. Чегинде калган, судасында калган буларды толук кандуу көчүрөбүз. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери февралдан тарта кооптуу аймактарда жашагандарга байма-бай эскертүүлөрдү бере баштады. Жалал Абад аймагында учурда 1020 кооптуу аймак бар. Алардын 500'дөн ашууну калктуу конуштарга жакын. Мындан улам 1067 үй бүлө бир топ жылдардан бери кооптуу аймакта кала берүүдө. Алардын 272'си азыркыга чейин жардам алыш элек. Ал эми акчалай жардам жана жер тилкесин алып, бирок көчпөгөндөр 795 кожолук. 2023 жылы 1169 үй бүлө кооптуу аймакта жашап, ошонун 144'ү кооптуу аймактан көчүрүлүп чыгат. Ошо менен биргеликте убактылуу көчүрүлгөндөр, турак үйлөргө жана туугандарынын үйлөрүнө убактылуу көчүрүлгөндөр жана социалдык объектилерге көчүрүлгөндөр 261 эми турак үй болгон. Мамлекеттен сууда да жана жер тилкесин алып, кооптуу аймакта жашап чыккан жарандарды 63 жаранды сот органына, жергиликтүү бийлик тарабына өткөрүү берилген. Бүгүнкү күндө ошол боюнча сот процесстери жүрүп сот аткаруучулар тарабынан. Жылына биз сиздерге чыгуу боюнча эскертмелерди беребиз. Бул жолку эскертүү кагазын Сузак райондогу акимчилиги жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери таратып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Кызыл сызыкта жашап жаткан айрым тургундар турак жайына техникалык паспорт жасатып алышкан. Бул көрүнүш кайра каттоодон өткөн учурда кызыл зонага кирбей калган болушу мүмкүн дейт. Биздин базадан 2002 жылы системне регистрация жүргөн да, бүт Кыргызстан боюнчачы. Ошондо бизде катталып калган бунун земельный участкасы. Базадан карайбыз биз. Ошо жерде бизде катталып турган болсо биз жасап бере беребиз. Кызыл зонадагылар мисалы ошол МЧСнин кортундусу менен биздин базадан чыгарылган. Бул биздин базада турат. Ошон үчүн биздин сотрудниктер буга китеп жасап беришкен. Эми азыр МЧСнин кортундусун чыгарып, бул жашаганга бул жер болбойт деп эмне бере турган болсо биз кайра базадан буну жараксыз кылып чыгарып коебуз. 2017 жылдан тарта мүлктү камсыздандыруу боюнча мыйзамга ылайык сууда берүү токтотулган. Расмий маалыматта өлкө боюнча 4000 үй бүлө кооптуу аймакта жашайт деп айтылат. Буга чейин мындай аймактарда бир катар табигый кырсыктар орун алган эле. 2017 жылы Өзгөн районунун Зергер айыл аймагындагы жер көчкү 7 үйдү басып калып 24 киши каза тапкан. Адистердин эскертүүлөрүнө карабастан көптөрү үй салганга шарты жоктугун жана башка себептерди айтып, ата конушун таштап кетпей кала берет. Мунун кесепети оор болору такай эскертилип, күч менен болсо дагы көчүрүү аракеттери көрүлүп келет. Талгат Абжалыл уулу, Азаттык, Жалал Абад облусу.